Эмне кыласыңар чет мамлекеттин жана эротикасыны, тиги немеси жана Муз канал деген каналыңыздар бар экен. Мына ошол Муз каналда обу жок, уят клиптерди көрсөтүп атасыздар. Ошону көргөн биздин жаш өспүрүмдөр, биздин элибиз кайсыл жака карап мындай багыт алат? Мына ошол клиптерди мына мен өзүм көрүп атам. Эми мен бул жерде айтканга дагы мындай уят да. Ошол клиптердичи, мына ошону ким өткөрүп атат, ошол жерден ким коюп атат, ким уруксат берип атат? Урматтуу Өмүрбек Мырзараимович, бул музыкалык канал боюнча бизде дагы ошол көрүүчүлөр тарабынан бир топ сунуштар түшүп, азыркы күндө көркөм кеңеш ушу келип түшкөн клиптердин баардыгын кайра башынан баштап толугу менен көрүп атат. Ошол булардын фондусундагы клиптердин баарын ревизия кылабыз. Анан могул марттын 14-үнөн баштап буларда сетка өзгөрүп атат. Азыр бул ар бир келген клип көркөм кеңештин кароосунан өтмөйүн эфирге коюлбайт. Жок, бүгүнкү күндө мына мен бир айдын жүзү болуп калды, мен ошол клиптерди мен көрүп калдым кокусунан. Ал мурда кабыл алынган экен, азыр ошону ревизиялап атат четинен көп экен. Сиз жетекчи болуп келгениңизге канча болду? 4 ай. 4 ай болсо, сиз ошондойлорго уруксат берип атасызбы? Жок, мен көркөм кеңеш түздүм, ошонун баарын четинен ревизия кылып атабыз. Азыр кудай буюрса бүтүрөбүз. Мурунатан баягы сеткага кирип калган фильмдер бар экен, аны тазалайбыз. Бергиле, жакшынакай бергиле. Мына биздин кыргыз улутунун кийимчен чыккан улуттук жана кийимди даңазалагыла. Ошол жерден эмне кыласыңар чет мамлекеттин жана эротикасыны, тиги немесин? 10 секунд кошуп коюңуздар. Анан жанакы жаш балдарды, жаш өспүрүмдөрдү тарбиялоочу сааттарды дагы көрсөтүңүздөр. Тилге көбүрөөк, кыргыз тилге көбүрөөк басым жасаңыздар. Рахмат. Рахмат. Бул улуттук уңгуда бизде маданият, тарых телеканалы толугу менен алып барат, а тарбия берүүчү багытта кошумча бизде Баластан телеканалы бар.